Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн ошол жапыркка кармалган 11 журналисттердин эң жашы болгон Айша Бекшекеева дүйнөлүк Free Press Awards сыйлыгынын жаш жана эркиндик сөз эркиндиги үчүн күрөшкөн журналисти деген сыйлыгын алганы белгилүү болду. Негизи эле бул Кыргызстандын медиа тармагы үчүн кандай маани берет? Бүгүн ошол жөнүндө сүйлөшмөкчүбүз. Бул үчүн бизде конокто Асель Сооронбаева. Асель айым, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач эле суроо ушул негизи бул жалпы бул 11 журналисттин иши башталгандан бери бул биринчи сыйлык эмес. Айке Бейшекеева буга чейин дагы башка сыйлык алган, анан Актылек Капаров сыйлык алды. Негизи эле ушундай бир эмне үчүн мындай бизде сөз эркиндиги үчүн күрөшүп, анан негизи эле маалымат алуу эркиндиги үчүн күрөшкөн адамдардын ушундай дүйнө жагынан таанылып атса да Кыргызстанда адилетсиз чечимдер чыгып атканы болуп атат да. Сиз ушул боюнча өзүңүздүн пикириңиз кандай? Эмне үчүн мындай болуп атат азыркы күндө? Кыргызстандык журналисттердин ушундай сыйлыктарды алышы, мисалы үчүн, буга чейин «Человек в беде» деген организациядан, уюмдан алыптыр айке. Бул дагы дүйнөлүк престиждүү номинация экен да, эми «China Crisis TV» дейби, за улучшение защиты прав дейт, адам укуктарын жакшыртууга багытталган. Анан албетте дүйнөлүк сыйлыктарда ошол журналист өзүнүн жанын, өзүнүн коопсуздугун канчалык деңгээлде тобокелге салып атат, ушундай фактор дагы эске алынат да. Булар мисалы үчүн Айке Тимир Афлаев деген, бул иликтөөчү долбоор да, иликтөөчү журналистиканын долбоору болуп саналат. Ал жака 22 жашында келип атабы. Ошол кезде 2022 жылы Тимир Афлаев YouTube каналына дагы чабуул болгон, офисинде тинтүү болгон, Баңгизатка аралашкан, ушундай кылмыш иштери козголгон командасында артында аңдып слежка болгон э. Ошого карабай, ошондой тобокелдиктерге карабай Айке Бейшекеева жапжаш кыз келип атат да. Бул долбоорго келип өзүнүн бир коомго бир мыйзамсыз иштерди, коррупцияны, төрөлөрдүн бир мындай алишемдиктерин, калпыстыгын алып чыгам деп келип айтып, коомчулукка чындыкты жеткирем деп келип атат да. Бул канчалык тобокелдиктерге буга чейин ошо бэкграундду эске алганга карабай өзүнүн жанын, өзүнүн өмүрүн коркунучка болгон коркунучка карабай келип атат. Ал жерден болсо чоң иликтөөлөрдү жасап атат да. Мындай эң бийлик башында турган адамдар тууралуу иликтөөлөрдү жасап атат, анан куугунтукка кабылып кесилип кетип атат, камалып атат. Анан кийин уже пробация ачпады, бирок камакка алынып атат. Бул деген эмнеден кабар берет? Дүйнөлүк, мисалы дүйнө жүзү боюнча 200 өлкө болсо, миң деген иликтөөчү журналисттер бар дүйнө жүзүндөчү. Миң деген иликтөөчү журналисттердин арасынан Кыргызстан ушинтип сурулуп чыкканы, бул дал ушул биздин өлкөдө болуп көрбөгөндөй журналистика кысымга кабылганынан кабар берет да булчу. Дал ушул биздин өлкөдө сөз эркиндигине болгон басым, муну ошо дүйнөлүк рейтингтерде эле биз айтышыбыз мүмкүн. Кыргызстандын ичиндечи, бизде баары жакшы, бизде сонун иштер жүрүп атат, бизде 30 жылда болбогон иштер жүрүп атат деп айтышыбыз мүмкүн, бирок бул биздин пикирибиз да. Факт деген башкача болуп атат. Факт ошол журналисттердин камалганы факт болуп атат, журналисттердин куугунтукка кабылганы факт болуп атат, алардын иликтөө жасап жүргөнү, жалаң ушу иликтөөчүлөр, оператор баш болуп операторлор дагы кошо камалып атканы, бул факт болуп атат. Буну биз тана албайбыз да, биз өзүбүздү өзүбүз алдай берсек болот, бизде баары сонун деп. Бирок дүйнөлүк коомчулук таанып атат. Ал дүйнөлүк коомчулукта да калыстар тобу карайт ошол факторлорду, кандай тобокелчиликтер бар, кандай кысым болуп атат, кандай мыйзамдар кабыл алынып атат, адамдардын башка беренелер боюнча дагы камалышы, сөз эркиндигинин рейтингинин түшүшү, ушул факторлордун баары биригип келип Айкенин ошол жаш лидер Нидерландда новичок года деген премияны алып атат да. Эми журналистикага келгендер, жаңы кадам таштагандар азбы дүйнө жүзүндө? Толуп турат да, жыл сайын толгон токой дүйнө жүзү боюнча журналисттер кадам таштайт, бирок ошолордун ичинен кыргызстандык иликтөөчү журналист камакка алынган, сыйлыкка тартып атат.
Бұл деген журналист деген ошо өзүнүн миссиясын аткарыш үчүн өзүнүн эркиндигинен ажырап атканы, э бул дүйнөлүк практикада резонанс жаратып аткандан кабар берет да, дүйнөлүк практикада бул отклик алып аткандан, бааланып аткандан дай. Кандай десем, журналисттик ишмердүүлүктүн мындай чокусу деп дагы айтса болот, анткени иликтөө жанры бул аябай оор жанр. Эң оңой жаңылыктар жасап коюш оп оңой да, эч нерсенин кереги жок. Ан үчүн ашыкча ойлонун да кереги жок, изденүүнүн да кереги жок, баардыгы даяр. Аналитика жасасаң иликтөө бул аябай оор жанр болуп саналат. Ал жерде изденүү керек, ал жерде толгон токой сапаттар болуш керек. Бул жеке soft skills, жеке сапаттар, квалификацияң, ошо кесибиңди мыкты билгендик, даталарды билиш керек, фактыларды анализдегенди билиш керек, хронология түзгөндү билиш керек. Бул эми аябай көп жөндөмдү талап кыла турган оор жанр болуп саналат. Тем более болгондо дагы ошол эң куугунтукка кабылган, эң мындай курч иликтөөлөрдү жасаган иликтөөчү долбоор болуп атат. Иликтөөчүлөр дүйнө жүзүндө эле башынан сылай бербейт. Дүйнө жүзү боюнча иликтөөчү журналисттер куугунтукка кабылып келет. Бүт дүйнө жүзү боюнча, мисалы Мексикада керек болсо өлтүрөт журналисттерди, иликтөөчү журналисттердичи. Башка өлкөлөрдө деле, ошол эле Америкада деле иликтөөчү журналисттер куугунтукка кабылат. Бирок ошончо иликтөөчү куугунтукка кабылган иликтөөчү журналисттердин арасынан Айкенин сурулуп чыгып, Айкенин сыйлык алып атканы бул эмнеден кабар? Бул коңгуроо да кадимкидейчи, бул биздин коомчулукка деле, төрөлдөргө деле болгон коңгуроо да, активисттерге, журналисттерге. Бул нерсени биз көз жасында калтыра албайбыз да. Буга чейинки сыйлыгы дагы ошо Чехиядан эң престиждүү, дүйнө жүзү боюнча эң престиждүү 200'дөн ашык өлкө болсо, алардын көбүнчө мен басымдуу бөлүгү берет деп айта алам. Анткени жана иликтөөчү журналисттердин конференциясында эле эң мыкты деген дээрлик келгендерден 2000'ден ашуун адам чогулган, ошол заявка берип утуп алгандар. Ошол жака берип тапшырып утуп алгандардан эле 2000'ден ашык адам болгон. Бергендердин саны канча? Ошондон бир нече эсе көп да. Эми элестетпейсиңер, ошончо адамдардын ичинен сурулуп чыгып айке алып атса, бул Кыргызстандын болуп көрбөгөндөй дүйнө жүзүндө прецедент жаратып аткан бир когунтук журналистиканын когунтукка кабыл аткандан кабар берет да. 50 позициядан түшкөнүбүздү деле биз көп элес албай жатабыз. Дүйнөлүк рейтингдечи бул 50 позициядан түшкөнү деле, бул деле коңгуроо кага турган нерсе. Же болбосо мурда эркин өлкө деп келсе, азыр эркин эмес өлкөлөрдүн катарында болуп калганы. Мынакей мыйзамдар кабылданып атат, милиция кызматкерин тартканга болбойт деген, мисалы бардык милиция кызматкерлери бардыгы сонун иштейт деп айта албайбыз да. Туурабы? Болуп атпайбы? Коомчулукта болуп калып атпайбы? Аны көрүп атасыз. Бул чындыкты биз кантип жашырабыз? Аны тартпасак бул иликтөө, бул канчалык деңгээлде объективдүү иликтөө болот ошол иш боюнча, мисалы кейс боюнча? Бардык журналисттер жакшы иштейт деп айта албайбыз, бардык врачтар жакшы иштейт деп айта албайбыз, бардык мугалимдер жакшы иштейт деп айта албайбыз. Ошол эле учурда бардык милиционерлер сонун иштейт дегенден алыспыз. Ар кандай беш кол тең эмес, ар кандай адамдар болуп калышы мүмкүн. Бул адамдык сапат болобу, же болбосо квалификациялык бир мүчүлүштүк болобу, болуп калат да. Бирок бир дагы милиционерлерди мындай тутпагыла деген дагы бул журналисттердин ишмердүүлүгүнө тоскоол жаратуучу мыйзам болуп саналат да. Анан ошол негизи мен азыр бул эфирге даярданып атып, ошол сыйлык боюнча дагы бир аз сөз кыла турган болсок, бул сыйлыкты Айке менен чогуу газалык фотожурналист дагы алыптыр. Анан ошол жерде бул экөөнүн тең тагдыры ар кандай мындай бир параллелдерин да келтириптир да. Мисалы ошол эле Газада болуп аткан согуштан улам ал өз үйүн жоготкон, бирок ошого карабай өзүнүн журналисттик кесибин улантып, фото журналисттик кесибин улантып, бүт Газада 20 жылдан бери болуп аткан иштердин баарын документтештирип келген деп жанагы Айке менен чогуу сыйлык алган киши жөнүндө да жазылыптыр да. Ал эми Айкенин дагы ошол Мухаммед деп жүргөн, э? Мухаммед деп. Анан ал эми Айкенин болсо бул жаштыгына карабай ошол сынбай, бул жөн гана кылган иши эмес, ошол эле темир тор артында олтуруп сотордо сүйлөгөн сөзү
негизи эле ошол 11 журналисттин иши канчалык мындай коомго тийгизген таасири, журналистикага тийгизген таасири, алардын мындай бир көпчүлүк саясий иштерден айырмаланып сынбай калганы аябай көңүлгө алынтыр да, карап көрсөк. Булар себеби дегенде биз көрүп аттык да, Темир Тор артында отуруп кандай мындай нерселерди айтып атышты, эмне үчүн күрөшүп атканын, такыр өз сөздөрүнөн кайткан жок. Булардын баардыгы мындай өздөрүнүн чындыгы үчүн, анан айткан чындыгы үчүн отурганын мындай ар дайым айтып келишти да, такыр күнөөсүн да мойнуна албай. Ошол эле түрмөдөн чыккан күнү дагы биз көрдүк э, биз мен бул жерде жалгыз эркиндикке чыкканыма такыр кубана албайм, себеби дегенде баарыбыз чогуу чыгышыбыз керек болчу мындай абсурдтук иштен депчи. Ушул нерселер мисалы биз сиз менен ушул менен чогуу мындан бир канча жыл мурун болгон жанагы Болот Темировдун ишине болгон коомдук реакция жөнүндө сүйлөшкүм келет да, себеби дегенде биз ал жакта медиа коомчулук менен чогуу эле жөнөкөй коомдун өкүлдөрү, жөнөкөй элдер дагы ушунчалык мындай бир башкача кабыл алышты эле да. Эмне үчүн азыркы күндө коомдо ушул журналисттерге болгон кысымга карата бир толеранттуулук пайда болгондой сезилип атат да? Эмне үчүн ушундай өзгөрүүлөр болду? Негизи 2022 жылы жана Болот Темиров менен Болот Назаров камалганда, эгер эске ала турган болсок, ошол кезде жарандык коом күчтүү болчу. Чындап эле жарандык коом күчтүү болчу. Журналисттик чөйрөдө дагы мындай журналисттер дагы барганда, ал жакачы акындар барган, төкмө акындар барып Болот Назаровду коргошуп жана төгүп ырдап атышкан, ушу кесил камалып кеткендечи, кармалганда. Андан кийин камоолор көп болду да. Массалык баш аламандык деген берене, аябай мындай дежур беренеге айланды деп айтып атышпайбы юристтер, э? Ошондой камоолор көп коомчулукту, мындай күчтүү жарандык коомду кичине сындырып койду да. Массалык түрдө камалып кетпеди. Жана Кемпирабад иши боюнча көп адам камалды. Андан кийин деле ушу блогерлер айрымдары жана окуз алып акча талап кылуу боюнча деген берене боюнча камалышты. Анан кичине жарандык коом мурдагыдай күчтүү болбой калды да. Анан кийин ошо 11 журналист камалганда биз көрдүк, чагылдырган журналисттер эле жүрдү көбүнчөсү. Жанагындай жарандык коом барып колдоо болгон жок да. Бул биринчи фактор, ошол күчтүү жарандык коомдун мокоп калганы, э, ошондой камоолор аркылуу коркут, үркүтүү жана иш козгоо боюнча мокоп калганы, бул биринчи фактор. Экинчи фактор, бул аябай чоң каралоо болот да. Ошол журналисттер камалганда фейк фабрика аябай катуу иштепатты. Анан айрым массалык маалымат каражаттары, блогерлер тарабынан ушул журналисттердин ишин дискредитация кыла турган, журналисттердин ишине көз жаба турган, алар ушул бир батыштын акчасына, булар бүтүмүк коомдо бириндей коомду бөлүп жарат экен, ушундай деп. Хотя иликтөөлөрдө көрүнүп турат да, мындай факт менен берилип атат да. Кабыстыктар, алишемдиктер, мыйзамсыздык жана непотизм, кудаларды кызматка койгону, туугандарын кызматка койгон нерселердин баары көрүнүп турса деле, бирок ошо фейк фабрика, тролль фабрикалар аябай катуу иштеп атты. Анан коом айрым бөлүгү чындап эле ишенип атты. Ал кезде ошол журналисттердин актыгынан күмөн санаган адамдардын катары калың болчу ал кезде. Бирок азыркы тапта, мынакей 9 ай, 10 айдын жүзү болуп калды. Азыркы тапта элдин көзү ачылып, уже көрүп түшүнө баштады да, бул журналисттер чындыгында иликтөөчү журналисттер экен, бул журналисттер ушул коррупциянын бетин ачат экен. Эми айтып атпаймынбы, дүйнө жүзүндө деле баштан сала бербейт иликтөөчү журналисттерди. Анткени алар ыңгайсыз да. Ким коррупциянын бетин ачып атса, ии, азамат деп башына салбайт да. Сөзсүз түрдө аларга карата каралоо болот, аларга карата булар заказ кылып атышат, булар мынтип атышат, булар тияктан акча алып мындай кылып атышат деп каралоо болот. Анан ошол каралоого ишенген адамдардын тобу болду да. Ошон үчүн дагы реакция башкача болду. Мунусудачы. Ошентип биз барган сайын, мисалы улам барак эле журналисттер эле, мисалы маек бергенде, интервью бергенде өзүн цензура кылган адамдардын көп экени айтылып калып атат. Мына бизде тар чөйрөдөчү комментарий берген эксперттер азайып атат. Мындан тышкары журналисттер деле, мисалы иликтөө жасабай калышты, көп жасабай калышты. Мындай бирин серин чыгып атат, бирок мурункудай баягы иликтөөчү жанр түркүрөп аябай көп
коомго ачыктаган ушундай талолуу нерселер маселелер көтөрүлбөй калды да. Көбүнчөсү эле ушул жаңылык катардагы мындай жаңылыктар менен эле чектелип калгандай болуп калды. Журналисттердин арасында дагы аябай чоң цензура пайда болду. Мен муну чыгарсам, мен ушул көйгөйдү көтөрүп чыксам, эртеси күнү жанагы берене иштеп кетпейби, массалык башыламандык деген берене иштеп кетпейби деген суроо жаралат да. Мисалы бүгүн деле кечеби бүгүн жана Ош Ноокаттын жолдору боюнча алып чыкпады блогер За правду деген YouTube канал иштеп кеткен жолдорду алып чыкты. Мынакей сыр ушул массалык башаламандык беренеси кайра иштеп кетти. Ондогон биздин эсеп боюнча уже 60'тан ашкан адамдын тизмеги бар ушул берене аркылуу ушул берене аркылуу жазаланып атканчы мындай камакка алынгандардын санычы. Бул дагы өтө начар прецедент болуп саналат. Анткени мындай да биз канчалык сонун объектилерди салбайлык бирок баары бир ушундай адамдардын сөзгө болгон оюн эркин айтууга болгон кысым болсо алардын баары кийин тарыхта кала берет да. Ушул бийликтин тушунда ушундай окуялар болгон. Мурунку бийликтин тушунда баары бир салыштыра берет экен да кыргыздарчы. Баары бир бул тарыхта салыштыра берет бул процесс. Мен дайыма айтып келем процесстин башы бар аягы бар. Ошол процесс болуп аткан учурда кандай окуялар болгон, кандай индикаторлор болгон, кандай көрсөткүчтөр болгон, дүйнөнүн алкагында биз кандай өзгөргөнбүз, дүйнөдөгү ордубуз кандай болгон, рейтингтерде кайсы орунду ээлегенбиз, журналисттердин абалы кандай болгон, ишкерлердин абалы кандай болгон, жарандык коомдун абалы кандай болгон, активисттер деген суроолорго жооп баары бир тарых бетине жазыла берет. Баары бирчи биз буну ишсиз кыла албайбыз. Ошон үчүн бул дагы мындай эл бийлик элден өтө чоң алыстап кетпеши керек да. Баары бир өзүнө мындай жакшы бир репутация жакшы бир ис калтыра турган болсо баары бир ошол массалык маалымат каражаттары менен иштеш керек. Сын пикирди туура кабыл алууну билиш керек, тем более конструктивдүү сын пикир болуп атса фактылар менен жүйө менен. Мен мисалы тренингтерде деле айтып келем дайымачы, мисалы жүйөсүз жөн эле бир жүйөсү жок фактысы жок жөн эле бирөөнүн сын пикири болсо суу кечпеген сын пикир болуп калат да. Кээде бирөөнүн пикири болуп калат да, сенин түрүң суук экен дегенчи мисалы. Сен жөн эле жакшы иштеп атасың деген бул жөн эле жүйөсү жок эле сын пикир да. А конкреттүү факт түрүндө келтирип атса фотолорду видеолорду келтирип атса цифраларды айтып атса бул жүйөлүү сын пикир да. А жүйөлүү сын пикир азыр ушу конструктивдүү түрдө кабыл алынбай турган убакка келип калып атабыз да бизчи. Анан бул деле мындай жакшы нерсеге алып келбейт да бара барачы бул. Мен ушул мисалы азыр эми жалпы тема бул сөз эркиндигине тиешелүү болгондон кийин ушул бүгүн биринчи окуудан өткөн мыйзамды дагы жалган жала боюнча мыйзамды дагы талкуулай кетпесек болбойт. Албетте мисалы сөз айтаарда көптөгөн депутаттар мунун конституцияга каршы келерин айтканы менен мындай бир талаш тартыштарды көп жаратканы менен добуш берүүгө келгенде 6 эле депутат каршы добуш бериптир. Анан мисалы бул жерде мындай көбүрөөк талаш тартышты баш мыйзамга каршы келгендиги, анан негизи эле кимдерге каршы бул мыйзам колдонуулары мындай суроо жаратпыр да. Мисалы биз ошону эле көрүп кетсек, ошол ноокаттагы убактылуу кармалган жаран боюнча дагы айтсак, ал деле иш козголгон жаран боюнча айтсак, ал деле ошол жөн эле жолдордун азыркы сапаты ушундай болуп жасалыптыр деп эле койгон үчүн чыгып атпайбы, эми кармалып анан иш козголуп атпайбы? Ушуну алып караганда бул мыйзамды расмий түрдө ал башка кейс боюнча камалды. Июльда болгон жана цемент заводунда болгон окуя боюнча бул расмий версия боюнча ушундай болуп атат да. Бирок А бирок арадан 4 ай өткөндөн кийин 4 ай өткөндөн кийин ошо жолдор чалдыргандан кийин анан кийин камалып атпайбы? А бирок расмийсы башка мунукучу. А жалган жала боюнча мыйзамды биз көп эле талкууладык. Анын ошо кайсы беренелери туура эмес жана штрафтын көлөмү деле ошол боюнча аябай көп талкуу кылдык. Бирок биз азыр көрүп атабыз бул мыйзам өтөрүнө көзүм жетип калды. Менин жеке пикирим бул мыйзам өтөт. Ушул боюнча өтөт. Болгондо дагы штрафтар деле балким каралбашы мүмкүн. Ошол боюнча калат. Бирок бул мыйзамдын бир эң чоң тобокелчилигин эске алышыбыз керек да. Мыйзам кабыл алгандан кийин
бул мыйзам кабыл алгандан кийин жарандар өзүнүн аккаунтунан сын пикир айткандан коркуп калышат да. Алар эмне кылат? Алар фейк аккаунттар койдут. Фейк аккаунттар болуп көрбөгөндөй көбөйөт. Мен муну так кесе айта алам да, болуп көрбөгөндөй. Мисалы, булар азыр фейктерге каршы күрөшөбүз, адеп ахлакты киргизебиз деп сонун мукалла менен киргизип атпайбы? Бирок мыйзам иштейт, иштеп баштаганда фейк аккаунттар болуп көрбөгөндөй көбөйөт. Болгондо дагы, мисалы үчүн, Кыргызстан жарандары болбосо дагы, бизде мигранттар бар. Бизде аябай көп чет өлкөгө чыгып туруктуу жашап калган жарандарыбыз бар. Алардын бул жакта тууган уруктары бар. Бул жердеги адилетсиздик болгон учурда өзүнүн аккаунту менен өзүнүн аты жөнү менен айта албаган учурда алар ушундай фейк аккаунт аркылуу жанагындай белгисиз пабликтер чыгып атат. Азыр тиктокко кирсеңер эки дос деген паблик жүрөт, дагы бир нерсе ойлону ойгон кыргыз дей иши кылса толгон токой пабликтер жүрөт. Эми мындай кээ бир учурларда аша чаап кетип атышат аларчы. Бийлик төбөлөрүнө жүйөсүз, как раз таки жүйөсүз, конструктивдүү эмес сын пикирлерди айткан түшүнүксүз, белгисиз пабликтер көбөйүп кетти азыр. Ушундай нерсе көбөйөт. Башкача айтканда, биз жана жипти минтип тартып атпайбызбы? Катуу тартып, эки жагынан тартып, түйүндү чечпей атабыз да, түйүндү чечкендин ордуна биз мындай тартып атабыз. Ал түйүнчүк катуу боло берет да, ошон катуу болот. Чечилбейт да ал түйүнчөкчү. А түйүнчүк чечилип, эметип, мисалы, адеп ахлакты киргизебиз, фейктерге каршы күрөшөбүз десек, анан башка жол менен ошо түйүнчөктү мынтип акырын ажыратып эметебиз десек, анда элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мондай кастык тилин колдонбогула, интернетте, социалдык тармактарда монтип өзүңөрдү алып жүргүлө, төбөлдөрүнө мынакей үлгү болуп берели, коомду бөлүп жарбайлы, конструктивдүү сын болсо келгиле, мындай конструктивдүү диалогко келели дегендей башкача ыкма менен ошо түйүндүктү чечиш керекпиз да. А биз жана мыйзамдар менен биз кайра жипти мынтип тартып атабыз. Катуу бекем кылып ал чечилбей тургандай кылып тартып атабыз. Анын аркасында айтып атам ошо фейк аккаунттар болуп көрбөгөндөй көбөйөт. Ошол эле жанагындай белгисиз пабликтер, белгисиз бир мындай радикалдаштырылган дейинчи, мындай өтө конструктивсиз, абийирсиз ушундай иш аракеттер көбөйүп кетет да. Башкача айтканда, артык кылам деп артык кылам деп башкача мындай өтө начар кылып алышыбыз мүмкүн да бизчи. Ошол Анан жагында ойлонушубуз керек. Биз деген возможные риски жана SWOT анализ кылышыбыз керек да бул мыйзамдычы, SWOT анализ. Мы сейчас видим только возможности. Жакшы жактары эмне көрүп атышат да, мисалы өткөрүп атканда. Анын жаман жактары, тобокелчиликтери, минустары дагы бар да, ал нерсе эске алынбай атпайбы? Сиз мисалы ушул фейк тролль фермалар жөнүндө да өзүңүздүн иликтөөңүз бар. Бир канча убакыт болуп калды бул иликтөө чыкканына, бирок ошол эле учурда мисалы негизи эле интернеттеги маалымат бөлүшүү боюнча, интернеттеги маалыматтарды тастыктоо боюнча негизги ишмердүүлүгүңүз ошол тарапта болуп келет да. Анан карап көрсөк ушул интернеттеги тролль фермалар дейбизби же фейктердин мындай негизги багыты кайсыл тарапта? Мисалы биз азыр баарыбыз эле, көпчүлүк депутаттар дагы баары Facebook'ту карап атканы менен, сиз айткандай эле азыр TikTok социалдык тармагы күчөп келатат, блокко алынганы менен ал өзүнчө күчөп келатат, андан башка социалдык тармактар да күчөп атат. Негизи жалпы багыты кандай? Алар кайсы тармактарда иш жүргүзөт? Жалаң эле саясий жактардабы же эмне темаларда иш жүргүзүшөт? Анан кимдер үчүн иштейт экен? Фейк фабрикалар боюнча бир эле иликтөө жасаган жокпуз биз. Чекит медиа буга чейин эки чоң иликтөө жасаган, 30 мүнөт, 25 мүнөт. Анан башка дагы майда иликтөөлөр, чакан иликтөөлөр дагы көп да. Факт чек жанрында, анан иликтөө жанрында ошол эле Жанар Акаевди каралаган фейк аккаунттар кайсылар, дагы башка ушундай көптөгөн иликтөө, чакан иликтөөлөр жасалган, кыска чакан иликтөөлөрчү. Анан мен жеке тажрыйбамда ошол дал ошол фейк аккаунттардан кетип атат да, бирге шек келтирүү, мазактоо, шылдыңдоо, каралоо, жанагындай адамдын образынан карикатура жасаган, мен өзүм деле башыман өткөн жалган маалыматты сүрөтүмдүн астынан чаптап тараткан учурлар болгон, буллинг кылган, кибер кодлоо, онлайн кодлоо деген ошол фейк аккаунттардан көбүрөөк тарады да. Мен жеке тажрыйбамдачы, мындай чыныгы аккаунттардан эмес, фейк аккаунттардан. Ошон үчүн айтып атам, эгер бул мыйзам кабыл алынса, ошондой фейк аккаунттар дагы көбөйөт. Эгер буга чейин биз мисалы үчүн
бир саясатчынын камчысын чапкан фейк аккаунттар же бир саясий топтун камчысын чапкан фейк аккаунттар же бир диний бир диний алдыга жылдырган фейк аккаунттарды көрүп келсек мисалы үчүн э азыр болсо эми катардагы колдонуучулар деле ошол жака көлөкөгө кирип кетет да катардагы колдонуучулар анткени алар билет да тоокелчилик дайыма эле айпи адрести талкуулайбыз деп маданият министрлиги дайыма эле УКМКны тартып бербейт да карап бергиле айпи адрести карап бергиле деп ушул фейк аккаунттун артында кимдер бар экен деп физикалык жактан эми ал айтып атат мыйзам деген арыздын негизинде иштейт деп макул анда көп арыз түшсөчү көп адамдардан арыз түшсө анда кандай болот бул мыйзам толук кандуу иште мындай максатына жетпейт да бул мыйзамчы максатына жетпейт тескерисинче бир башкача реакция башкача жыйынтык ошол эле бийлик өкүлдөрү каалабаган жыйынтыкка алып келиши мүмкүн да бул мыйзамчы и алып келет дагы анан анонимдүү аккаунттар айтып кетейин анонимдүү аккаунт мисалы үчүн ошо фейк аккаунт эмес анонимдүү аккаунттар көбөйүп кетет да өзүнүн аты жөнү жазылбаган а биз буга чейин аябай сонун мотивация менен анык эмес маалыматтан коргоо тууралуу мыйзамды фейктерге каршы деген мыйзамды кабыл алганбыз бардыгы жүзүн ачып чыгат фейк аккаунттар болбойт деген ушундай суу кечпеген убадалар каякка жерге калды да ал убадалар жок уже анын баары унутту демилгейлеген депутат айымыбыз болсо азыр кайра эле замминистр кызматын аркалап отурат мисалгачы Анан ушул негизи эле жалпы Жогорку Кеңештеги талкууларды алып карай турган болсок, бул мындай деген сөздөр болуп атат да. Эми анда жазгандан кийин интернетке чыгып алып жазгандан кийин ойлонуп туруп жаздым. Биринчи пикир. Экинчи пикир болсо, бул жанагы ошол көбүнчө талашты айыппул боюнча болуп атат да. 100 000 сом бул аябай эле чоң сумма. Анан аны дагы жанагы дагы бир идея болуп туруп, аны бир айдын ичинде төлөш деген, бул такыр эле көпчүлүк элдин колунан чөнтөгүнө каршы келет депчи. Ушул нерселерге кандай карайсың? Негизи эле бул маселе ошол жерде анын 100 000 сом экенинде же негизги мааниси бул мыйзамдын өзүнүн түпкүрүндө жатабы? Мен 100 000 сом төлөгөн менен мен мыйзам бузган киши болуп калам да, эгер мени кайсы бир постумду мындай жалган жала деп табыла турган болсо. Э андан кийин эки тараптын мен сиз жөнүндө жаза турган болсом, өз алдынча эле жазалап коет экен да, сиздин мүмкүн кабарыңыз да болбой калышы мүмкүн да. Ушул тармактар өзү негизи СМИде болобу, жалпы эле коомдук тармактарда кандай көзөмөлгө алыныш керек ошолор өзү? Негизи бул мыйзамды көп эле талкуулаганыбызды укпайм бул жерде ушул маданият министрлигинин арбитр болгону деле туура эмес мисалы маданият министрлигинин ошол эле фейк аккаунттарды аныктаганга компетенциясы жетпей аны өздөрү деле моюндап атышат бул биринчиден маданият министрлигинин өзүнүн деле ошол буга чейинки тараткан пресс релизинде деле калпсыздыкты биз таап чыкканбыз биз журналисттер таап чыккан репутациясы бул өзүнчө маселе экинчиси айыппулдун өлчөмү бул дагы чоң Кыргызстандагы орточо айлыктын 3 эсе көп деп атат ошондой эле адамдардын эркин ой билдирүүгө эркин өзүнүн оюн билдирип маалыматты алууга болгон укугунун чектелиши конституция тарабынан жана эл аралык фактылардын келишимдердин бузулушу бул дагы бир маселе негизи түп тамырынан эле бул мыйзамдын кереги жок болчу да анткени сот азыркы тапта ар бир адам өзүнүн кадыр баркын ар бирин коргогонго сот азыркы мыйзамдар жетиштүү сот бар дагы бир фактор бул бир тараптуу чечим мисалы соттон деген ошол айыпталуучу өзүнүн версиясын айтканга мүмкүнчүлүк бар да өзүнүн сөзүн айтканга коргонгонго мүмкүнчүлүгү бар да а бул жерде бир тараптуу чечим чыгып атпайбы соттун чечими жок эле бир тараптуу ооба давай айыппул төлө депчи а бизде андай учурлар көп эле болот да журналисттердин сынына кабылган журналисттик иликтөөнүн фигуранттары мага бул жалган жала факт менен берип атса дагы бул жалган жала бул заказ деп
чалап чыккан учурлар көбүрө болот да. Анан маданият министрлиги журналисттин эсебине чечеби же ошол мансабы бар, бийлиги бар журналистик иликтөөнүн фигурантын упай пайдасына чечеби, бул мындай айдан ачык көрүнгөн нерсе да. Мындай бул жерде дагы төртүнчү фактор, эмне үчүн бул мыйзамга журналисттик коом жанагы юристтик медиа юристтер эмне үчүн бул мыйзамды артка тартууга үндөгөнүнөн ушул факторлорду жөө келтирген да, ошол мен айтып кеткен. Анан дагы эмне суроо бердиңиздер? Негизи бул мыйзамды жалаң гана көңүлдү ошол акчалай болгон жыйынтыктарына көңүл буруу туурабы, же анын негизи бул же катты нерсеби? Себеби дегенде мисалы каршы чыккан депутаттар деле 100 000 сом эмес 1 000 сом кылып койсок болмок, 2 000 сом кылып койсок болмок депчи. Анан эки тарапты элдештиргенге мүмкүнчүлүк бербей эле маданият министри өзү чечим чыгарганы боюнча. Ошол 100 000 сом болобу, 100 сом болобу, муну кылган киши эгер бул Тамырынан мыйзамга эле ооба, айыппул бул бир маселе, үч эсе көп деп атабыз, бул бир маселе. Бирок андан башка деле факторлорду эске алганда деле бул мыйзамдын чындап эле кереги жок болчу да. Азыр мындай сөз эркиндигин биз таптакыр эле түп тамырынан мынтип аралап атабыз да азырчы. Анан мен өткөндө НТСК дагы айттым, ушул маданият юстиция министрлигинин орун басары министрдин орун басарына, мисалы бийлик деле түбөлүктүү болбойт. Бул бийлик кечээ күнү каякта эле бул бийлик, эртеңки күнү каякта болот мисалы үчүнчү. Бул эч ким көрүнө алып кетпейт да. Анан эртеси күнү мисалы үчүн 10 жыл болобу же канча жыл болот бийлик алмашкандан кийин кайра ошол эле журналисттерге күнү түшүп калбайбы, кайра эле ошол сөз эркиндигин мынтип кайра өздөрүнө каршы иштеп калбайбы бул мыйзам деп суроо салып атышканда, буга чейин деле юристтерчи, анан мен деле ошол суроону берем да. Бирөөгө көр калсаң өзүң түшүп калбайсыңбы деген маселе да. Түп тамырынан эле бул сөз эркиндигине каршы конституция тарабынан кепилденген беренеге каршы келерин буга чейин деле айтылды, омбудсмен тарабынан деле айтылды, медиа юристтер тарабынан айтылды, эл аралык коомчулук тарабынан айтылды, журналисттик коомчулук тарабынан айтылды. Бирок ал сөз этибарга алынбай жатат, тилекке каршы. Бирок бул мыйзам тескери жыйынтыкка алып келгенде кеч болуп калышы мүмкүн да. Мындай кайра мындай ситуацияны оңдош кыйыныраак болуп калат да. А депутаттар деле түшүнүп атат, алар деле түшүнүп атат, алар деле ошо талкууларынан деле көрүп атабыз, түшүнүп атат. Бирок баары деле кабыл алып атышат, эми азыр эми ушундай ситуация болуп атат да. Аны деле эл деле түшүнүп атат, биз деле түшүнүп атабыз, эми ушундай акыбал болуп атат азыр. Бирок баары бир жана көпүрө өрттөлбөш керек да, ортодогу бир кичинекей бир мостик калыш керек, диалогко аянтча калтырыш керек. Кичинекей коридор болсо деле калыш керек, азыр моундай чоң жол бар да. Азыр ошол кичирейип кичинекей эле бир коридор болуп калды. Ошол нерсе өрттөлүп атат да, жок кылынып атат. Биздин убактыбыз аягына чыгып Буга баратат чейин да. да айткам журналист. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат да. Ушул жерде эле тактап кетүүчү нерсе, мисалы сиздин оюңузча ушул мыйзамдын кабыл алышына биз көрдүк, Садыр Жапаровдун дагы өзүнүн пикирин жазды. Бул киши өзү негизи эле мындай ушундай бир талаштуу маселелер чыкканда эле Фейсбукка пикирин жазып калмай адаты бар. Анан ушул жөнүндө дагы пикирин жазып, бул мындай мыйзамды колдоду да ушул жалпы жыйынтыктын кабыл алынышына кандай таасирин тийгизет деп ойлойсуз? Президенттин ушул сөзү кандай өзгөртөт депутаттардын пикирин? Сиз Президенттин пикири, президенттин жазган ой пикири депутаттардын добуш берүүсүн кандай өзгөртөт деп ойлойсуз? Башында мисалы бул жалпы комитеттерде бизде азыр деген парламенттик болчу. система эмес да, супер президенттик система болуп атпайбы? Супер президенттик система болгондон кийин албетте түздөн түз таасирин тийгизет. Бирок бул жерде бир нерсени айтып коюш керекпиз да. Мисалы үчүн ошол биздин президент
буга чейин ошо 2017 жылы куугунтукта жүргөндө анын тарапташтары кандай өзүн эркин оюн эркин айтып чыкчу, баянтка чыгып митингдерди өткөрчү, ошол Сооронбай Жээнбековдун тушундагы бийликке карата кандай мындай сын пикирлерди айтчу да өздөрүнүн оюн эркин айтышчу. Ошол мисалы Садыр Жапаров деле абакта отурганда азаттыкты укчу, мисалы үчүн ошо журналисттерди эркин медиа мамлекеттик телеканалдар болгондо чагылдырчу эле, ошол сот процессине барып чагылдырчу эле, мисалы Садыр Жапаровдун сот процессинчи. Ушундай нерселерди эмне үчүн биз көмүскөдө калтырышыбыз керек? Бул деле тарыхта, бул деле тарых. Анан биз тарыхтан сабак албасак ал кайра эле кайталана берет да, биз тарыхтан сабак алышыбыз керек да. Садыр Жапаров бийликке келгенде мен журналисттерге куугунтук кылбайм, мен журналисттердин ишмердүүлүгүнө таасир тийгизе турган мыйзамдарды өзгөртпөйм, журналисттер менен кызматташам, иликтөөчү журналисттердин атын атабады деп эле конференция пресс-конференция бергенде ошол убадалар кайда калды? Эмне үчүн таптакыр ситуация өзгөрүп кетти? Мынакей 3-4 жылдын ичинде эле аябай чоң өзгөрүүлөр болуп кетти. Ошол эле биз билебиз, ошол 2017 жылы март айында деген Садыр Жапаровдун тарапташтары аянтка чыгып ушундай катуу талаптарды коюп Ак Үйгө чейин барып жанагы кызматкерлерди жакалап ушундай кээ бир тарапташтары аябай мындай эркин болчу да, эркин айталчу да өзүнүн ойлорунчу. Анан ушул нерселер деген унутулбаш керек да, анткени бул это история да, история повторяется. Если мы уроки не извлекаем, то она повторяется, да, и это очень печально, что мы забываем, биз өзүбүздүн кечегибизди унутуп калганыбыз аябай өкүнүчтүү болуп атат да. Анан ушул жандагы бир нүсүп жокпу, канча деген кеңешчилер бар, канча деген адамдар коштоп жүрөт. Ушулардын арасынан бир нүсүп болсо айтып турса же жалаң кошоматчылар басып кеттиби, аябай өкүнүчтүү тенденция болуп атат азыркы таптачы, аябай өкүнүчтүү. Конструктивдүү диалог жок болуп баратат мындайча айтканда. Албетте бийлик мындай кумарланышы мүмкүн, биз билбейбиз да, биз ал жерде болгон эмеспиз, бийлик кумарланышы мүмкүн, ал башкача бир кандай десем жана Мирлан Самуйкожонун ыры бар го, аябай сонун Садыр сага салам кат деген ошол нерсени, ошол ыр мындай аябай тамай так жазылгандай, бул эми мен мындай эфирден чыгып кетип атат окшойм, бирок коңгуроо кылгым келип атат да, биз деле ошол Кыргызстандын өнүгүшүн каалайбыз, биз деле ушул өлкөдө эркиндик болсо, адамдардын укуктары чектелбесе, моралдык жактан, эмоционалдык жактан, психикалык жактан, экономикалык жактан, баардык жактан өнүксө деген бизде деле ару тилектер бар да. Бирок ага тоскоолдук кылып аткан ушундай процесстер болуп кетип атат. Нүсүп жок болуп атат. Биздин жообуздун жанында бир жакшы конструктивдүү кеңеш айткан бир нүсүп жок болуп атат окшойт. Бул менин жеке пикирим, мен билбейм кандай болуп кетет. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн дүйнөлүк Free Press Unlimited уюму ошол жапырт кармалган 11 журналисттердин эң жакшы жашы болгон Айке Бейшекееваны Free Press Award сыйлыгы менен сыйлаганы жөнүндө жана бул негизи эле Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалы жала боюнча мыйзамды бүгүн биринчи окуудан өткөндүгү жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто медиа эксперт, иликтөөчү журналист Асель Сооронбаева болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.